Ассалому алейкум, урматтуу Эл Кабардын көрүүчүлөрү! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Амансыздарбы, кандайсыздар? Сиздерге сонун жаңылык көрсөтөйүнбү? Мынакей, жол четинде жүгөрү бышырып саткан агабыз жөнүндө бир аз маалымат бере кетейин. Жазын кышын ушул жерде жүгөрү бышырып, өзүнүн сүйүктүү карлаларына сатып, эмгектенип келет. Мына, дареги кандай дей турган болсоңуздар, өзгөн тараптан бери Ошту карай келатканымда, Т бурулушуна жетпеген жерде, ал эми Кара Суу жана Ош тараптан келгенде, мына, Т бурулушунан бери бурулганда биринчи рядда турган ушул агабыз, Калпакчан агабыз. Келе бересиздер. Азыр сиздерге кыскача бир маалымат ала берейин. Ассалому алейкум, кандайсыз, амансызбы, ден соолук иштериңиз жакшыбы? Келиңиз, мынау көрүүчүлөрүбүзгө бир маалымат бере кетиңизчи. Канча жылдан бери эмгектенип жүрөсүз бул? 6-7 жыл болуп калды. 6-7 жыл ушул жол боюнда жүгөрү бышырып сатып. Жакшы. Негизи көптөн бери көрөбүз, алып да жеп да жүрөбүз. Жүгөрүлөр өтө даамдуу. Бул жүгөрүлөр, бул дагы бир сорту болсо керек. Ооба, сорту болот. Кандай сорттогу жүгөрү? Бул Мегатон деген сорттогу жүгөрү мыналар. Драйвер деген сорту болот. Бул өзүңүздөр өстүрөсүздөрбү же бир жактан алып келесиздерби? Буларды азыр аравандыктар баягы картошкадан кийин эгип, холодильникке салган. Холодильниктен алып келебиз, а жайкысын өзүбүз эгебиз, жаздагысыны. Өтө сонун. Демек, могулбу холодильникте дегениңиз? Ооба, холодильникте турат. Жакшы. Замороженный. Баалары канчадан ушул бышканы? Баалар, бышканы 50 сомдон сатабыз. Казандагы? Казандагы. 50 сомдон тандап алып кете берет. Тандап алып кете берет. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, эгерде сиздер ооз ачарга ушундай жүгөрү, бышкан жүгөрүнү алам десеңиздер, келе бересиздер. Ушул жерде мынакей, өзүнүн дагы кардалары бар. Мына, келип калды кардалары. Мына, караңыздарчы, урматтуулар, жүгөрү сүйүп жегендер көп, сууга бышкан. Ал агабыздын жанында Картошка 100 сомго 3 кило. Жеңебиз дагы жардамга келип турат. Мыналар 200 сомдук, мыналар 100 сомдуктар. Ооба, андан сырткары бул Пияз, сабиз, картошка. Канчадан? Базардан арзаныраак 1-2 сом. Пияз ушу турушу канча килограмм, канча сом? 4 килограмм 200 сом. 50 сомдон килосы. Мына бул? Сабиз 40 сомдон. 40 сомдон мына. 5 килограмм. Кызыл, сарысы айырмасы жок. Картошка 33төн. Мына, 200 сомдук, 300 сомдук, даяр салынуу. Каяктыкы? Чоң Алайдын картошкалары. Чоң Алайдын, ширин, органикалык жер семирткичтер менен өсөт да булар, химикат кошулбайт. Квастар бар. Жакшы, мына, квастар бар экен, урматтуулар, Барбарис дейт. Ширин фирмасынан чыгарылган эме квас. Канча, 3 литр чыгат окшойт? 3 литрлик 75 сомдон, 3 литри. 75тен. Урматтуулар, эгерде сиздер бир сапарда жүргөн болсоңуздар, Ошко кетип аткан болсоңуз же Оштон кайткан болсоңуз, кыскасы, жол боюнан ушул агабыздын напиткаларынан, квастарынан, эң негизгиси мына жүгөрүлөрдөн алып жеп көрсөңүздөр, кайра өзүңүздөр издеп келесиздер, урматтуулар, анысына гарантия. Жакшы, ширин. Бул өзү калориялуу жүгөрү жеп тургандын өзү дагы жакшы, туурабы? Туура. Андан сырткары мынау алмаларды сатат экен. Каяктын алмасы? Алма Ноокаттыкы, Ноокаттан алып келебиз, Папандан алып келебиз. Жакшы, Папандын, Ноокаттын алмалары экен. Эгерде үйгө базардан унутуп калсаңыз продуктаны, ушул жерге келип туруп, арзаныраак бул жерден дагы алып кетсеңиздер болот экен, урматтуу туугандар. Анда эмесе, урматтуу туугандар, мен бул чыгарылышты жыйынтыктап жатып, бул агабыздын ушул казанын бир сиздерге баяндап айтып берейин. Канча, бир күндө канчаны сатасыз? Ар түрдүү болот: 100, 150, жакшы болуп калса, 200гө чейин сатып. 200гө чейин? Жакшы. Өтө жакшы турбайбы? Анан эртеден кечке чейин ушинтип от жагып отурасыздарбы? Эртеден кечке от жагылып турат, себеби от жагылып турса, ысык турат, кайнап турат постоянно. Кайнап турат. Бул отун көп кетип калса керек анда. Отун жакшы эле кетет. Отунду каяктан аласыздар? Отунду мен мына бакты караймын, ушу бакта обрезка болот, ушул бактан чыккан отундарды алып келип жагамын. Көрүнүп турат, гүлдөп турат бактагы. Ошол жактан, обрезкадан чыккан шактарды бул жака жага бересиздер. Отун өзүңүздөрдөн? Отун өзүбүздөн. Өтө жакшы. Бул кышындасы да сатып аттыңыз э? Кышындасы, кышын жайын токтолбойт. Холодильниктен алып чыгып алып эле сатып укмуш. Мына, караңыздар, урматтуулар, мен бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Эгерде сиздер дагы ошол Ош, Өзгөн каттап жаткан болсоңуздар, жолуңуздар түшүп кала турган болсо, анда Т бурулушунан бери бурулуп, ушул жерге келе бересиздер. Бул жүгөрүнү бир жесеңиздер, кайра издеп келесиздер. Мен бул чыгарышты жыйынтыктадым. Ага, бир телефон номериңизди айтып коюңуз эми. Телефон номерим 0556 менен 57 менен 77 34 73. 73. Атыңыз ким? Абдисаттар атым. Абдисаттар. Менин атым Сыймык. Болду, таанышканыма курсанмын. Биздин каналдан көрдүк, Эл кабардан көрдүк, Тез кабардан көрдүк деп келе турган болсо? Скидкасы менен. Скидкасы барбы? Канча кылып бересиң эми орозонун күнүндө? 40 сомдон кылып берем, келе 40 сомдон. Ооба. Мына, урматтуу туугандар, 10 сом. Абдисаттар агабыз өз өзү менен айтты. 10 сомдон скидка кылып берет экен. Тез кабардан деп келсе эле болду. Тез кабардан, Эл кабардан. Негизи Эл кабар, өзүңүздөр билесиздер, Тез кабардын баласы, мындайча айтканда, кошумча каналыбыз. Анда эмесе бул чыгарышты жыйынтыктадым. Ага, соодаңызды берсин. Тынч болуңуз, аман болуңуз. Ишиңизге ийгилик. Силерге дагы. Соодаңыз жүрө берсин. Мынакей. Алып кетиңиздер, урматтуулар.